Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар, амансыздарбы? Кайрадан эле Лондон шаарындабыз. Кечээ бияктан басып өтүп баратып, бир кыргыз байкени жолуктуруп калгам. Биякта паркта өзү садовник болуп иштейт экен. Бүгүн ошол өзүбүздүн байкебиз менен жакшы сиздерге маек курмакчыбыз. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, достор, биздин Инстаграм жана Ютуб каналыбызга катталып коюңуздар. Бизде саякат жана жумуш тууралуу болмокчу, накта кыргыз тилдүү контент. Быйыл 100 000 подписчикке жетейин деген жакшы ниетибиз бар. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, байкап туруңуздар. Алдыда башка шаарлардан дагы сонун биздин берүүлөр чыгат. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Так, локациясы жөнүндө айта кетсек, достор, биякта азыр Эмбанкмент станциясы, анын ошонун жанында эле мындай бир жакшы парк бар экен. Ушул жерден жолуктурганбыз байкебизди. Азыр барып жолугуп, жакшы маек түзөбүз. Анан, достор,